Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар! Так, туугандар, достор, азыр Hyundai Creta калды, алты штук. Так, жылы 2019, пробеги 90 000, 110 000, ушундай примерно. 3 жылга 58 000ден оплатасы, первоначальный 100 000, то есть 150 000. Азыр чалып атат ошо көптөр, 100 000 берип алып турсак болобу деп. Ооба, туугандар, болот. 100 000 берип, 50 000ди дагы бир жума, 10 күн, 15 күн өзүңүздөрдүн вариантыңыздарды айтып сүйлөшсөңүздөр болот. Так, машина бүт баары ушундай, комплектациясы окшош, көрүп атасыздар. Лицензия, так, кудай буюрса, бүгүн же эртең чыгат, уже таксиге даяр. Бүгүн же эртең чыгат, таксиге даярдап бүт беребиз баарын. Так, шашкаларды чаптап беребиз. Ички көрүнүшү боюнча көрүп атасыздар. Сейчас уберем. Мындай кылсаң, ичин бир көрсөтүп коеюн. Все, рахмат. Так, комплектациясы боюнча полный электропакет. Бул жактан регулировка күзгү, бул жактан корректировка фар, антибукс. Так, подогрев лобовое стекло, бул жактан задний стеклону бар экен, кондер, печка. Так, мультируль, штатный мафону өзүнүн, анан передний подогрев сиденья, подогрев руля, задний подогревтер жок. Комплектациясы ушундай, көрүп атасыздар. Бүт баарыныкы окшош, туугандар. Алтоо калды. Азыр дагы чалып, брондоп же келип, бүгүн болсо бүгүн алып кетсеңиздер болот, договор кылып.